Бүгүн жалпы студент достордун майрамы. Бул күндүн урматына Ош МПУда жыл сайын өзгөчө майрамдык кечелер уюштурулуп, окууда, коомдук, маданий жана спорттук иш чараларда өз мыктылыгын көрсөтүп, активдүүлүгүн жараткан студенттерге сыйлыктар тапшырылат. Эмесе азыр биргеликте таланттуулардын концерттик программасына жана сыйлоо аземине күбө бололу. Бүгүн дагы мен көрүп, 130 баллга бекер көтөрмөптүр. Мыкты, таланттуу балдар, мыкты, чыгармачыл студент кыздарыбыздын, балдарыбыздын келгени бул, мен ойлойм, окуу жайыбыздын мына быйылкы жылы 100 жылдыгына карата мыкты студенттерибиздин белеги катары эсептейм. Qarshida hamma jahon yaxshida, osmonlardan keladi shirin bag'ri dahshati. Go'zal qarshida hamma jahon yaxshida, osmonlardan keladi shirin bag'ri. Биз гала концертке негизинен 2 жумадан бери даярданып атабыз. Анан мен ойлойм, өтө жогорку, сонун деңгээлде, жагымдуу маанайда болуп өттү деп ойлойм. Ар бир студентибизге жана мугалимдерибизге жакты деген ойдомун. Жалпы студенттерди бүгүнкү майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мен ойлойм, ушул окуп жаткан окуу жайыбызга чоң салымыбызды кошуп, өздөрүнүн ушу сүйүп тандаган кесибинин мыкты ээси болуп чыгышына тилектешмин. Жалгызымсың, жалгызыңмын деп эле ырдап жүрө берет да. Анау мыжыкытып сыпытып ким эди, ана ошону окуй коелучу. Аны айтпай эле кой сен. Биз өзүбүз КРФ факультетинин студенттери болобуз, биринчи курспуз. Буга чейин 6-ноябрь ошол биринчи курстар арасында концерт өткөн. Биз ошол шеригим экөөбүз концертте Лас МВни алып чыкканбыз. Ал жактан жакшы бийлегенибиз үчүн биз гала концертке өткөнбүз. Гала концерттен дагы бүгүн жакшы жыйынтыктадык десем болот. Албетте эле, көрүүчүлөрдүн кол чабуусунан байкаса болот. Негизинен баардыгына чоң рахмат жана дагы ушул убакыттан пайдаланып, мен Ош МПУ университетинин жана дагы ошол студенттерин куттуктап кетмекчимин. Жыйынтыгында биз ушундай сыйлыктарга ээ болдук жана баардыгынын бүгүнкү майрамы менен куттуктайм. Мамасалиев Тилек Абдылдаевич президенттик стипендиянын диплому менен сыйланат. Жыл сайын биздин катарыбызды таланттуу студенттер толуктап турат. Быйылкы жаңы келген студенттерибизди таланттарын тандап алып, андан сырткары ушул 17-ноябрь студенттердин эл аралык күнүнө карата гала концерт уюштурдук. Бүгүн ушул гала концертте өздөрүнүн мыкты деген өнөрлөрүн тартуулап, элге жагымдуу маанай тартуулашты. Бүгүнкү майрам жалпы эле студенттердин майрамы. Баардык студенттердин майрамы менен чын дилимден куттуктайм. Окууларына, үй бүлөсү менен тынч болсун. Ар бир студент илимге болгон умтулууң күчтүү болсун деген ойду айткым келет.